Саламатсыздарбы! Силерди милициянын 100 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Силер бар, мыйзам бар Кыргызстанда, силер бар, тынччылык бар, силер бар, тазачылык бар десек да болот. Силерге чоң рахмат. Дагы бир жолу силерди чын жүрөктөн майрамыңыздар менен куттуктайм. Кыргыз милициясынын тарыхы аябай бай. Бир кезде биз милиция кандайча куралган, кандай иштерди аткарган, тетиги 20-жылдардагы абдан оор заманда, оош кыйыш заманда милициянын ролу аябай зор болгон. Учурунда бир көч түзөлбөй, бир тартипке келбей, өйдүлдөй болуп, ууру кески көбөйүп аткан учурда, заман алмашып, тап күрөшү күчөп аткан кезде мамлекетти сактап калган, анын ички тартибинин баарын кармаган ошо биздин кыргыздын милициясы болгон. Кыргыздын милициясында эмгеги сиңген азаматтар көп болду, өмүрүн кыйган азаматтар көп болду. Ошонун баарына чыдап, мен билгенден кыргыз милициясынын айлыгы эч качан бир асманга чыккан эмес. Кичинекей эле айлык менен чуркап жүрүп, ушул элдин коопсуздугун, мамлекеттин ички тартибинин баарын чыңдап келген, мурдакы өткөндөрдүн арбага колдоп, азыркы азаматтардын баарынын ишин ийгиликтүү болушун, майрамынын кут болушун каалайм. Эгемендүү өлкөбүздүн эртеңи үчүн каруусун казык, каражанын азык кылып жаткан, мамлекеттин тынчтыгы менен бүтүндүгү жана биримдиги, ынтымагы үчүн кирпик какпай кызмат кылып жаткан кыргыз милициясынын 100 жылдык мааракеси куттуу болсун! Дайыма мекен чеги бек болуп, элибизден тийишкен ынтымак менен кыргыз милициясы жакшылыктарга, маараке салтанаттарга гана кызмат кылсын дейли. Баардык ат оюндарын коопсуздугун караган милицияларды чын жүрөгүбүздөн майрамы менен куттуктайбыз.